Алмазбек Шадиев Ак Суу районунун Авлети айыл аймагынын тургуну. Ал 1986-жылы жарык дүйнөгө келген. Бала кезинен бери турмуш тиричиликке тың болуп өсүп жетилди. Учурда үй бүлөлүү. Жогорку Кеңешке бир мандаттуу Ак Суу шайлоо округунан депутаттык кызматка ат салышууда. Эл үчүн иштеп, калкка ак кызмат кылсам деген каалоосу күч. Саясаттын чордонунда кайнап, ар кандай тоскоолдуктарды басып өтөм, жеңишти камсыздоого чама чаркым жетет деп өз дараметин сынап турган чагы. Алмазбек Шадиев жолугушуусун алгач туулуп өскөн айылынан баштады. Айыл аксакалдары ак батасын берип, алкоо айтышты. Жогорку Кеңешке колу таза, коррупциялык иштерге аралашпаган, өз абийиринин алдында ак болгон адамдар барсын десеңиз, анда Ак Суу шайлоо округунан номер биринчи тизмедеги Алмазбек Шадиевке добуш бериңиздер. Элдин арасынан чыксын, карапайымдардан чыксын. Мына мен карапайым адаммын. Мен бир жерде жетекчи да эмесмин, болгону айылдык кеңештин депутатымын и жөнөкөй гана адисмин. Мына мен шайлоого аттандым. Мына мен карапайыммын. Жаштар эмес, баштар келиш керек. Жаңылар эмес, жакшылар келиш керек. Мен ошол принциптемин.